Саламатсыздарбы? Менин атым Темирбек Ажыкулов. Бирбол партиясынан талапкер. Мен 1979 жылы Жалал Абад облусуна караштуу Каракөл шаарында төрөлүп өскөм. Андан ары мектепти Жалал Абад шаарындагы кыргыз-түрк Себат лицейин бүтүрүп, Бишкектеги Америкалык университетинде окуп, ошентип жумушка баштап иштеп келе жатам. Акыркы 20 жылдан бери мен жеке секторда алек болуп, жол куруу тармагында, тоо-кен тармагында, нефтегаз тармагында иш алып барып, ошол эле учурда коомдук ишке да алек болуп, коомдук жарандык жумуш менен алек болуп, биздин Кыргызстаныбыздын жаштарына жардам берип, өзгөчө жаш ишкерлерге жардам берип, биз ЖИЭ деген ассоциацияны түптөп, ошону иштетип келе жатабыз, келгенбиз бүгүнгө чейин. Ошол эле учурда мен Жалал Абад областында 10 жылга жакын ошол нефтегаз тармагында иш алып барып, жалпы Баткен облусу, Ош облустарында иш алып баргам. Ошол 20 жылдын ичинде десек болот, жеке ишкердүүлүк алек болуп атып, мен көргөн көп нерселердин ичинен бул биздин тилекке каршы Кыргызстаныбыздын өнүкпөй, ошол 20-30 жылдан бери келе жаткан көйгөйлөрдүн баарын көрүп келе жатабыз. Бунун ичинен албетте социалдык проблемалар болсун, коомдогу башка мүчүлүштөр, кыйынчылыктар болсун, жаштардын өзгөчө бүгүнкү күндө үмүтсүз болгондугу, жаштардын бүгүнкү күндө мигрант болуп сыртка кеткендиги, бунун баарын мен дагы акыркы 10-15 жылдан бери көрүп, күбө болуп келе жатам. Тилекке каршы биз сыртта тура албай, четте тура албай, ушул 2020 жылы Бирбол партиясына кошулуп, биз өз талапкерлигибизди коюп, элибизге кызмат кылалы деген максатта кетип бара жатабыз. Албетте биз көп айтабыз, Жалал Абад облусу бул өндүрүштүн облусу дейбиз, Жалал Абад шаары жаштар шаары деп айтабыз. Бирок тилекке каршы эмнегедир сөз мойдонуна калып келе жатат бүгүнкү күнгө чейин. Өндүрүш дегенде өндүрүш жаатында эч нерсе кылынган эмес. Биз айтабыз, Жалал Абадта нефтегаз дейбиз, бирок нефтегазыбыз бүгүнкү күндө өндүрүмү болгону 70 000 тонна, 100 000 тоннага жетпеген өндүрүш, ал дагы албетте кызычууларга байланыштуу көп учурларда өнүгө албай келе жатат. Ошол эле учурда жаштарыбызды биз айтабыз, колдойбуз, жардам беребиз дейбиз, бирок жаштарыбызды кармай албай, алардын баардыгы Россияга мигрант болуп кетип бара жатат бүгүнкү күндө. Бунун баарын биз көрүп келе жатабыз, бунун баарына биз аралашып, өзгөчө жаштарга аралашып келе жатабыз. Ошондуктан биздин сунушубуз болчу Бирбол партиясына биз кошулганыбызда, Бирбол партиясын жаңылап, толугу менен курамын жаңылап, программаларын жаңылап, биз келечекке жакын келечек сунуштайлы деп, биз жөн эле сын эмес сунуш менен баралы деген максатта бүгүнкү күндө биздин ошол досторубуз десек болот, партиялаштарыбыз десек болот, баарыбыз биргелешип, баардыгы бирден адис, баардыгынын артында бирден албетте чоң тармактар турат. Ошентип биздин командабыз түптөлүп, бүгүнкү күндө биз Бирбол партиясы менен кетип бара жатабыз. Биздин сунуштарыбыз албетте биринчи орунда бул экономикалык өнүгүүлөр. Экономикалык өнүгүү дегенде биз эмнени билебиз, эмнени түшүнөбүз? Биз айтып келе жатпайлыбы? 20-30 жылдан бери эле чоңдорубуз сөз берет. Айлык майнаны көтөрөбүз дейбиз, мугалим айлыгын көтөрөбүз дейбиз, пенсияны көтөрөбүз деп мактанабыз, айтабыз. Бирок тилекке каршы эч ким ошол акчаны кайдан алабыз деп айта албайт. Биз тилекке каршы 30 жылдан бери 4 миллиард, 5 миллиард долларга жакын бүгүнкү күндө тышкы карыз алып, сырттан карыз алып келе жатабыз. Бул карызды ким төлөйт деген суроого эч ким жооп бербейт. Биздин сунушубуз мындай болчу. Биз айтып атабыз, биз сырттан карыз албайлы. Биз ички ресурстарды туура колдонолу. Биздин жеке ишкерлер, кыргызстандык жарандарыбыздын жергиликтүү ишкерлерди колдоп бере алсак, аларга шарт түзүп бере алсак, аларды окута билсек, аларга билим берип, аларга багыт көрсөтө билсек, ошол эле учурда алар менен алек болгон мамлекеттик органдардын санын азайтсак, аларды текшерүүлөрдү жок кылсак, ошондо биздин жергиликтүү ишкерлер ачык эркин иштей баштайт. Алар иштей баштаганда албетте салык төлөй башташат. Ушул салыктын негизинде бюджет түптөлөт. Ушул нерсени биз түшүндүрүп келе жатабыз бүгүнкү күнгө чейин. Биздин сунушубуз дагы ошонун тегерегинде болчу. Айтып атабыз, биз бүгүнкү күндө мамлекеттик бюджетти чоңойтпой, чачыратпай, аны кыскартуу керек. Бүгүнкү күндө мисал үчүн областтардагы губернаторлордун кереги жок. Аларды жоюлду максатыбыз да бар. Ошол учурда жергиликтүү бийликтин дели чогулткан салыктардан болобу башка төлөмдөрдөн чогулткан акчаларын бюджетте 12% алып калып, калганын борборго жөнөтүп жатышпай, ошону дагы биз 50% чыгаралы деген максатыбыз бар, сунушубуз бар. Ошол эле учурда билим берүү тармагында биз айтып эле жатабыз, билим берүү, биз билим берүүгө маани беребиз дейбиз. Бирок бүгүнкү күндө так конкреттүү иш алып барган киши жок. Биз айтып атабыз, бүгүнкү күндө Баткен областына караштуу Лейлек районундагы дейли, же болбосо Арка Кулунду айылындагы бир 7 жашар балабыз менен, 1-класс балабыз менен, Ысык Көл районундагы Ысык Көлдөгү Түп районундагы же болбосо башка бир мектептеги балабыз менен, Бишкек шаарындагы биздин балдарыбыз менен билим деңгээли тең болсо, окуу шарты тең болсо, ошого окууга болгон мүмкүнчүлүгү бир болсо деп атабыз. Өзгөчө пандемия убагында көрсөттү бизге. Эмне болдук? Мына онлайн деп өтүп кеттик. Онлайн дегенибиз менен бүгүнкү күндө Бишкек шаары менен эле чоң шаарларда эле онлайн окуп алса, тилекке каршы айыл жерлеринде бул балдарыбызга мүмкүнчүлүк түзүлгөн жок. Ушул нерселерди биз оңдойлу деген максатта кетип баратабыз. Мугалимдердин айлыгын көтөрүү максатында албетте, директорлордун
директорларды шайлоо дегенде биз айтабыз бүгүнкү күндө борбордон эмес, районо гаронолордон эмес, буну директорларды мугалимдер менен, мугалимдик состав менен дейли, ошол эле учурда ата энелердин курамында түзүлгөн байкоочу кеңеш болсо ошолор тандасын берсин, тандасын койсун деп атабыз. Ошол эле учурда ваучердик система деп атабыз. Биз бул деген ар бир мектептин өзүнүн каржылоосу бул баланын санына жараша берилчүдөй болуп. Ошондо биз ойлойбуз атаандаштык да болот, мектептер арасында дагы бүгүнкү күндө бир атаандаштык болуп, алар дагы көбүрөөк аракет кылып калышабы деген үмүттөбүз. Албетте мындан сырткары дагы биз англис тилин киргизип, колдон келсе албетте компьютердик билимдерди, IT технологияларды атабыз. Биз мына 21-кылымда жашап жатабыз. Баардык дүйнө IT технология менен иштеп жатышат, онлайн иштеп жатышат. Биз дагы эле ошо эски китеп менен ушунун баарын оңдойлу деген максатта албетте муну оңдогон күчүбүз жетет, кудуретибиз жетет. Биздин колубузда, биздин чөйрөбүздө бизге караштуу баардык чет өлкөдөн окуп келген илимдүү, билимдүү биздин адистерибиз бар. Ошол эле учурда мына айтып атабыз, медицина тармагында деп атабыз. Мына пандемияда көрдүк, кандай кыйынчылыктар болду, мүмкүнчүлүктөрдү көрдүк биз. Бул нерсенин дагы бул албетте системалык түрдө реформа болбогондугуна байланыштуу, мамлекет көңүл бурбагандыгына байланыштуу ушул нерселерди биз кабылдык десек болот да. Бунун баарын кайра реформалоо жолу менен ошолор жөнгө салуу максатында ушундай программалар сунуштап келе жатабыз десек болот. Өзгөчө Жалал Абад областына караштуу дагы мен айтып кетерим. Бул биздин Жалал Абад областу өндүрүш облусу деп айтабыз. Ошол өндүрүш облусу деген сөздүн кайра кайтарып берели, ошол наамды кайра кайтарып берели деген максатыбыз бар. Өндүрүштү жөнгө салуу бул эмнеден башталат? Бул сырткы рыноктон башталат. Сырткы рынокто эгер биз камсыз кылып бере алсак, сырткы рынокко чыккан продукциябызды сатканга шарт түзүп бере алсак, алардын укугун коргоп бере алсак сыртта, ал жерде элчиликтерибиз иштесе, ал жерде консулдуктар иштей турган болсо, биздин өндүрүлгөн продукцияны сыртта сата билгенибизде гана биздин жергиликтүү өндүрүш өнүгө баштайт. Ошол учурда аларга шарт түзүп берип, аларга билим жагынан болсун, салык жагынан жеңилдиктерди берип, окутуу жагынан жардам бере алсак, ошол учурда айыл чарба багыты дейбиз. Биз мына Кыргызстан бүгүнкү күндө 60%, 70% калкыбыз айыл жерине жайгашкан. Ошонун ичинен бизде 40%га жакын айыл чарба да алек болгон биздин жарандарыбыз бар. Бирок тилекке каршы биздин ички дүң продукциябызда айыл чарбанын көлөмү болгон 10-12%. Бул демек биздин калган ошо 30-40% жарандарыбыз бекер иштеп жатат дегенди билдирет. Ошо өзүнүн күнүмдүк окаты менен чыга албай жүрөт дегенди билдирет. Ошондуктан биз айтып атабыз, айыл чарбасын өнүктүрөлү деп. Айыл чарбасын өнүктүргөндө эмне кылыш керек? Биринчи ирет албетте бул жерлердин маселеси, суу маселеси, алардын ирилешүүсү, ошол айыл чарбадагы фермерлерибиздин деле бири бири менен болгон карым катнаштын бекемдөө, аларга да билим берүү, багыт көрсөтүү, ошол эле учурда алардын өндүргөн продукциясын сыртка алып чыгып сатууда жардам берүү. Биз сыртка алып чыгуу дегенде эмнегедир күнүгө бир эле ар дайым Орусия дейбиз, Казакстан дейбиз, бирок бүгүнкү күндө Кытайды унутуп жатабыз да. Кытайга окшогон кошуна өлкөбүз бар, аларга дагы базары бар, ал базарга да чыгышыбыз керек. Ошол жолдорду биз көрсөтөбүз деген максатта кетип баратабыз. Ошол учурда айыл чарбасында көп айтып атабыз. Айыл чарбасында бүгүнкү күндө биз кайра иштетүү, ошол өндүргөн продукциябызды чийки зат мойдон сатпай, ошону кайра өндүрсөк, кайра иштетсек, багбанчылыкты өнүктүрсөк, өзгөчө мына Кетпен төбө өрөөнүнө биз кече жакында барып келдик. Кетпен төбө өрөөнүндө мына багбандардын өрөөнү десек болот. Бирок тилекке каршы ошо жерлерибиз бош жатат, колдонулбай иштетилбей. Иштетейин десең мамлекет уруксат бербейт ага. Эмне жайыт деп койгон, ал жериң же жайытка жарабайт, же чөп өспөйт. Ошого окшогон бир эле Кетпен төбө эмес, ошол баардык жалпы Жалал Абад областында адыр тоолорубуз бар. Ошолорго суу чыгарганды тамчылатуу жолу менен чыгарып, ушул жолдорду биз көрсөтөлү деген максатта кетип баратабыз. Бал өндүргөндөр, мына өзгөчө Кетпен төбөнүн өрөөнүндө балык өндүргөндөр бар бизде. Ушуларга биз шарт түзүп берсек өнүгөт. Эгер биз ар бир жараныбыз өзү мээнет кылып, аракет кылып, өзгөчө жаштарыбыз бизнес кылам деп аттанса, тырманса, ошондо Кыргызстан өнүгөт. Ушунун арасында дагы биз айым ишкерлерге, айымдарыбызга, эжелерибизге дагы айтып кетербиз. Сиздер мына 51% биздин Кыргызстанда бүгүнкү күндө жарандарыбыз ошол айымдар, бирок булар тилекке каршы экономикада көп катышпай калышкан. Ушунун катышуусун көбөйтүп, ошо айымдарга биз шарт түзүп берсек, көтөрүп берсек аларды. Ошондуктан биз баарын ушул шарттарды түзүп берели деп атабыз, баардык ишкерлерге жардам берели деп атабыз. Ушунун баарын кылганга, жасаганга Кудай буйруса биз даярбыз. Сизчи?